Ар бир окуучу өзүнчө бирден партага отурат, бири-бирине меш айтетпейт. Балдар мындай кылып отурганда могу жеринде колунда эгер момундай кырбап болсо колунда болбойт экен да, мынабызда ошо специально. Бишкекте дагы бир жаңы мектеп пайда болот. Анда окуучулар үчүн отурган партасынан тартып бардык шарты каралган. Июль айынын башында мамлекет башчы Садыр Жапаров Ишаналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин окуу корпустарынын бирин Бишкек мэриясына капиталдык оңдоодон өткөрүү жана аймакты жашылдандыруу, андан ары орто мектеп катары пайдаланууну тапшырган. Бул жай мурда жогорку окуу жайдын корпусу болчу, азыркы күндө окуучулар үчүн мектепке ылайыкталып жасалууда. Долбоордун негизинде ичи толугу менен капиталдык ремонттон өткөн, жылытуу жана таза суу системасы толугу менен алмаштырылган, ичиндеги эшик терезеси жаңы салынган. Ошондой эле окуучулар окуй турган эмеректер алынып келинген. Сыртына оюн аянтчалары курулган. Азыркы күнү акыркы жумуштар, жашылдандыруу жумуштары жүрүп жатат. Бул мектеп 1000ден ашык окуучуга ылайыкталган. Жалпы аянты 8000 чарчы метрди түзөт. Садыр Нурбажович өзү келип көргөн. Бурда өзүңүздөр билесиздер, бул жерде Арабай университеттин зданиясы болчу. Өзү келип көргөндөн кийин баарын ичин баарын кыдырып көргөндө негизи зданиянын акыбалы өтө чатак болчу. Анан кийин бизге Бишкек шаарынын мэриясын өткөрүү боюнча ушул жерде туруп чечим кабыл алды. Эртеңден баштап ремонтту кылып Бишкек шаарына мектеп жетпей атат, мектеп жазаңыз деп мага тапшырма берген. Ошондон бери мына ушу айдын аягында 4 ай болот. 4 айдын ичинде толугу менен реконструкция кылып чыктык. Борбор калаадагы мончосу үйүүчүлөрдү алдыда жакшы кабар күтүп турат. Мурдагы номер 2-чи мончо аталышы ошол бойдон калганы менен түп тамырынан бери жаңыланды. Менчик баасы жогору мончолордон артык болуп, жөнөкөй адамдардын чөнтөгүнө да күч келбейт. Инвалидтер үчүн лифт койдурдук. Ал лифтти Россиядан заказ берип, ал специально жасала турган лифт койдурдук. Бассейн койдук биз дагы. Бассейн коюп, ошо бассейнди очистка кыла турган, тоже чет мамлекеттен өзүнүн сууну тазалап тура турган оборудование сынап келдик. Андан тышкары пилинг кыла турган, парилкалары, салон красотасы азыркы мезгилдин талабына туура келе турган баня кылдык. Шаардын көчөлөрүнө ууна батпайт, ден соолугун чыңдап, эс алууну каалап келген жарандар үчүн атайын ууна токтоочу жай да курулган. Мончо 240 орундуу, эркек аялдарга тең бөлүнгөн. Шаарда эң көйгөйлүү маселе унаасын каяка токтотот. Мончого келет, ууна токтото турган жер жок болуп атат. Ошон үчүн эң биринчи приоритет кылып ушул ууна токтой турган жерди караштырсак, өзүнүн мончонун аянты аябай кичинекей болгондуктан ушу астына салганга биз туура чечим кабыл алдык. Бул жерге 25 машина келип токтосо болот. Социальный маани болгондуктан ууна токтото турган жер дагы бекер болот. Бул эки объект жакында колдонууга берилиши күтүлүүдө. Социалдык жайлар ишке кирсе жашоочуларга ыңгайлуулук жаралат. Уланбек Тиканбаев, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.